Салам алейкум туугандар. Бүгүн 2 август 2021 жыл. Ош шаарындагы мен жемиш базарындабыз. Мен жемиштин реалдыгын тартып көрсөңүз. Ясар майдасы. Ушул майдалар 25 сомдон сатылды. 25. Кече алып келсем баарын индирип алдыңыздар. Бактыктарын 90 сомдон болду. Эмес 110 сомдон. Өтө сомдон. 92 сомдон деп кеткен бул. Турескин эктарын 50 сомдон кетти. 50 сом. Красный Москва чоңу. 1 тоннадай 25 сомдон сатылды чоңдор. Ушулар чоңдор. Майдасын 12 сомдон берди, чоңдор 25. Лоло. 50 сомдон сатышларды. 50 сом. Үт бары кетти. 6 дублово. Мала мына эмеспи? Жол эмес, бул катта болот. 28 кетти. Кагылман чоң. Красный Восток. Эмне менен? 50 сатылды. Бар 50 кетип турдум ба? Жок, болот. 50 сом. Бүтүрүп коёюн. Красный Москва. Вот срочат. Вот сам срочат. Перебейдат. Вот здесь стоит. Чемпион. Чемпион 40 сомнан сатылды. 40 сом. 50 коробка. 40 сомнан кетип топтум ага.